Кыз жигиттин айтышы. Эсенбек Кийизбаев жана Нурайым Бактияр кызы. Кыз сахнага чыкты, кыз ордуна кол чапмай чыкпайм деп турат Эсенбек Кийизбаев. Кол чаап коюңуздар. Эсенбек Кийизбаев, келиңиз. Нурайым Бактияр кызы, ата-анашы Эсенбек Кийизбаев. Эл анасынан келе жатат Эсенбек Кийизбаев. Экинчи жуптун жалпы упайы Кутман Садыбакасов 70 упай, Мамбет Токтомамбет Орозо уулу 65 упай. Үчүнчү жуп Эсенбек Кийизбаев жана Нурайым Бактияр кызы. Бүгүн арканын сөздүн тартышып, журтум акындар келдиң айтышып. Ак шуңкар болуп кектериң асманга чыгып кайкышып. Бүгүн керемет айтыш болот деп келген эл күтүп турушат. Алыстан Нурай келди деп эмиң өзүңө көңүл бурушат. Мен кызды сыйлап турайын, катылсам тетигинде турган калың журтум доңурушат. Бүгүн майраны көргөн карачыңы мактаныч кылган кыргызы. Кече казактан келип бир кезде калкына жанган жылдызы. Бүгүн сагынып калган өңдөнө той, байыркы майранын ошо кыргызы. Эмиң Аксыдан чыккан төрөлүп, ак бешикке той бөлөнүп. Эгерден азыр майрежем болгондо Нурай кашында турмаксың дайым жөлөнүп. Эгерден эжем болгондо этегинде болмоксуң, ушунча журттун купулуна ошо майрадай болуп толмоксуң. Бирок азыр да сага кеч эмес. Эмиң айтылар сөздүн булагы, бүгүн сүйүнүп кетсин бобулдур отурган журттун кулагы. Оозуңан аксын оргуштап орошон ойдун булагы. Андыктан айтыш болот деп бүгүн атпай журт толгон кеселе. Кече 20сындан айтыш болот деп камдандык эле тез эле. Андыктан жалпы журт үчүн теришти, казак кыргыздын айтышы деп буйруса калың эл колдоп беришти. Эми кызыл тилиңди таңдайга бүгүн кайрайт деген ойдомун. Мына бул майрежемдей өзүңдү сайрайт деген доң ойдомун. Анда жараткан ашсын жолуңду. Ой, кан жакын болсо сенин да кармагың келет колуңду. Бүгүнкү чогулуп келген көпчүлүк сага ак бата берип ылайын. Нурайым, ачылып кетсин жолуңду. Ай төбөдөн тоголду, айтышайын деп чыксам, жанам айтылуун акын жоголду. Элим элим деп жүргөн жанаң Эсенбек акын жоголду. Эми Шабанын кайрыктарындай шарпылдаган ысык көл, канча кербен өтсө да, канча кылым кетсе да тартылбаган ысык көл. Сырдашы сенсиң акындын, мундашы сенсиң акындын. Келип дароо достошкон. Бирок кетерде кыйбай коштошкон кыйбасы сенсиң акындын. Толкунун угуп көлүмдүн, бүгүн толкундап ырдап жатырмын. Көрктүү көлүм өзүңө, көрктүү көлүм, тең келбейт көркүңө көрктүү кыздын келбети. Өзүңсүз көрксүз бул ааламдан, өзүңсүз көрксүз жер бети. Арыбаң ой, чалкар ысык көл ай, ошол арыба жердин бермеди. Карегиндей көзүнүн кайтарган чебин мекендин эсеке айбаттуу биздин жигиттер. Канча азап тартса да кара жердей көтөргөн кайраттуу биздин жигиттер. Сары алтындай сабыры салмактуу биздин жигиттер. Журт үчүн дайым жарышка жарап берер күлүктөр. Калкым деп биз канча барктадык, азыркынын балдарын курнамыз үчүн барктадык. Кече калкым деп кеткен атылып, бүгүн касымдай эрди таппадык. Эркиндик жок заманда эркин мыйзам чыгарган кече Жусуптай шерди таппадык. Азыр душманга эмес аялга чоң муштумун көрсөткөн биз чоркокторду билебиз. Элде баатыр жоодо жок, эсеке коркокторду билебиз. Эркектер калып үйүндө, аялдар бакты күнөнүн ал жагына күйөбүз. Бирок канчалык кейип турсак таң эртең эркектер болот күйөөбүз. Эрди жаман десек биз, андан эки эсең артат күнөөбүз. Жакшы жар жолукса экен деп биз жакшы ниет кылып жүрөбүз. Канчалык кейишке салып турса да, эр башы дайым бийик деп, эр жолуң ой дайым улук деп, ай дайымаң эркектердин сүйөбүз. Ой, бар тураң рас акылың, айттың го сөздүң акырын. Илгертен аталарың кеп айткан, эрди сыйлаган аял зат эшикте болбойт деп айткан. Эркектерди сыйласаң жетесиң бийик мураска. Андыктан кара жаның кыйлачу, канатым деп тойбай эжең эркектерди сыйлачу. Эй, баракелде. Эмин эки тискин бир чылбырой, азыр эрдим болсун колунда. Айныбай түссөк болгонуң ошол атанын салган ой жолуна. Мына казак кыргыздын ичинде ошол домбура комуз бир кезде эжемдин эле колунда. Ал кезден атылып чыккан ок болду, ажалган айла жок экен, арабыздан той жок болду. Бирок өзү өтсө да карачы сөзү жашап атканы. Эми кылымдардан бери карай кыйлаң ошол тарыхты көргөн кыргыз эмеспи, акыйкатка көңүлүн бөлгөн кыргыз той эмеспи. Миң өлүп ой миң тирилип карачы, кыйынчылыкты башынан кечкен кыргыз эмеспи. Тагдырын улуу кичүүнүн калыстык менен ылайым чечкен кыргыз эмеспи. Ал эми азыр болсо кеп айттың, аял затты буюрса эркектер сыйлагыла деп айттың. Эми сыйлап турган карачың, өзүң аман болсунчу. Майра эжемең окшогон көзүң аман болсунчу. Кылымдарга жашаган, ой, Нурайым, сөзүң аман болсунчу. Кайткандан аркы дүйнөгө Кудайдын бардыр сурагы. Кары жаш, бай, кедей деп, кардуу ажал карабайт да, баарынын карыш жери болот турагы. Өлбөчүдөй жашагандын да өзгөртө албас чындыгың, эртең өлүмгө башты сунары. Калк тоңдойм деп келишкен, калп убада беришкен да, канчалар тактан кулады. Бирок кыдырып, элин аралап, кыргызга жанын сабалап, Майра апа кылымды кырды курады. Элиме кызмат кылгандын ушинтип эч урабас булагы. Улутка кылып кызматты, апам кыргызга ой кылып кызматтың, ай, ошол өнөрдүн жолун улады. Анча мынча сөздөрдү талдай кетсем, капалыкты көңүлгө албай кетсем, майрамдын шаниси чыгабы калкым, Майра апанын нобонун салбай кетсем, нобонун салбай кетсем. Гөөхардай көркөм ырым чубалтамын, өнөрүм менен кыргызды кубантамын. Тилим катып, жүрөгүм сокпой калганча, Майра апамдын ак жолун улантамын, Майра апамдын өнөрүн улантамын. Пейли көк асмандай кенен элим, ар дайым жакшылыкка беленелим. Ардактап Майра апамдын акын кылган, аман бол, ардактуу чебер элим, арбай сен жашагын, чебер элим. Жамбылдын тапкан кызы эле, кыргыздын күйгөн карачы, жалындап турган от эле. Кан жакын түшсө жарышка, бирок жарыгы такыр болбоду. Кубанткан акын көп жүрөт, бирок эжемдей купулуна толбоду. Мактанган, ай, кыздар көп жүрөт, бирок Майрадай болоң албады. Эми мен теманы бир аз бурайын. Мына кашымда келди кыйындар, бир аз кайрылуу кылып турайын. Атанын уулуң аталган, атпай журттан баталган, азыр кадырын билет мына бул Касмамбетов аганын. Андыктан бүгүн шаттанды, көлдөң айтыш болот деп, борбордон бизди көздөй аттанды. Эми кагылайын көпчүлүк, акындардын илгертен ыры менен турган төктүрүп, эми көңүлдөн чыккан көп сөз бар, кичине кайта барсаңыз болобу? Кайрылуу кылып коелуң, ажоого бир аз арман бар, айта барсаңыз болобу? Андыктан анча мынча жугушпайт, айтыш деп кирсең, кээ бир чоң айтканыңды угушпайт. Андыктан кээде дилдешет, кайрылып кирсең кашыңа, кайырчысың деп тилдешет. Ошондуктан кичине буруп койсун деген эм. Анткени өнүккөн маданиятсыз биздин өлкөбүз болот кубатсыз. Амантай байкем айткандай, биз өткөндөн калган мураспыз же өткөндөн калган туякпыз. Өнүкпөсө маданиятыбыз, анда биз өзгөлөргө элең уятпыз. Мына каркырадай керилген, кандай бейиш дедирген, кече жерден чыктың ой, башчыбыз. Ушинтип карап чогулган элден чыктың ой, башчыбыз. Калыстык кылып бул күндө акындарды карачы колдоп жаткан ой кезинде, ушул күндөрдө тарыхта болмок элдин доң эсинде. Анткени көпчүлүк жүрүп күйүнбөк, эгерде эжем тирүү болгондо, акындарга азыркы көрүлүп жаткан сыйлардын эжекем көрсө сүйүнбөк. Анан кайрылып кирсең акындар, кайрылуу сөзүн калкым какпагандар көп болсун, каалгасын акынга жаппагандар көп болсун. Ой, түздөстүң айтсаң түшүнүп түздөгөндөр көп болсун, акынды чындап жүрөктөн сүйгөндөрүң көп болсун. Анткени Замирбек атам айткандай, биз сан жагынан аз элбиз, сапаты жактан таз элбиз, көрүнүшү дояз элбиз, биз көркөм дүйнөсү таз элбиз. Бир кезде кыргыз деп соккон жүрөгү азыр акырет болду түнөгү. Атыгүл журтум терделе, бир кезде казактар келсең эжекем катыгын колго берделе. Атыгүл кайтаргын деп казактан каркыраны бураган, менимче журтум билемин кайсы бир саясатчы сураган. Эмиң 60 жашта курагы, бүгүн арбагын айтып туралы, ар качан ушул өнөргө көңүлдү журтумдой буралы. Ошондуктан дой баарыңар, жашыңар менен карыңар, кардыгып турат үнүбүз. Ошондуктан бүгүн бир кагылайын доң эжеке, жаткан бир жериң эңкейиш, жараткан берсин кеңпейиш. Өлүмдүн экен өмүрдүн ушундай болот тузагың, аттың айгантып турабыз. 48 жаштын кырында жыгылып кетти жалганда, амалың барбы туугандар ажалга жүгөн салганга, болбосо өмүргөң эмгек күбөлүк. Элмирбек байкем айткандай, өнөрдү сыйлай жүрөлүк. Анткенин 50гө жашы чыкпады, эргиген ырын карачы калкым дагы укпады. Бир кезде жакшылап журтум тербеди, казактан келип кыргызга кыйла кызмат кылды деп, Атыгүл бир барак наам бербеди. Ушул жагын ойлосом ачышып турат жүрөгүм, али да ушул эжемдин өмүрүнө береке кылбайын деп той келеке, алдым эле сабагын жарайын деп той кереке. Жарышып жүргөн кезинде андыктан ошол терделе, акын болот дебесембек ашыраалы тууганбай, аталардын колуна алып эжем берделе. Ошон үчүн мен бүгүн эскерип турам арбагын, эми кагылайын тууган эл, бүгүн кашыңарда карачы, казак кыргыз ортосу эзилип турсун дегеним эт жүрөктүн толтосу. Ошондуктан бүгүн бир жашыңар менен карыңар, жакшылыкка моминтип келгиле деймин баарыңар. Кагылайын урайын, ак жолун сенин кылайын, ачылып турсун дегеним, Алла Таалаң ырысын чачып турсун дегеним, жамандарың кашыңан качып турсун дегеним, майрежемдин өмүрдө карап карап олтурсам өнөрдөгү мынабын жолун берсин дегеним. Ошондуктан бүгүн бир кызыл тилин карачы, кыргыз үчүн ырдасын, кыянаттык өнөргө жамандарың кылбасын, акыреттен ушундай акын болгон ылайым, жаратканым өзүңдү сактап турсун дегеним. Ушул жерге келгенде акын болуп ыр болуп ачылганда сыр болуп, ошондуктан бүгүн бир көкүрөгүңдө карачы кайнап турган ыр болсун, казак кыргызда жолуңда карыбак ошол шыр болсун. Батам ушул өзүңө, кулак салгын сөзүңө, көрүнүп калдың мынабын көпчүлүктүн көзүнө, карап турган мынабын көздөн Кудай сактасын, иши кеткен жанакы сөздөн Кудай сактасын, жараткан Жаратканым өзүңдү жаман жолго карачы беттебесин дегеним, канча кынчыксаң өзүңө кектебесин дегеним. Тилегим ушул кылайын, Жараткан сендей акынды жакшылыкка карачы жолдоп турсун дегеним. Майра деген ким эле? Ырдым болсо пир эле. Айтышкан ошол акындар аткарып турган кезинде, азыр да турат карачы акпай журттун эсинде. Ошондуктан бүгүн бир эки тискин, бир чылбыр боло берсин колуңа, айныбаган акын болосуң, эгерде Майранын түшсөң жолуна. Үчүнчү жуп Эсенбек Кизилбаев жана Нурайым Бактияр кызы. Ыраазычылык билдиребиз.